Айырмалуу Барби куурчагы. Ал окумуштуу профессор Сара Гилберттин образын чагылдырат. Сара Гилберт — коронавируска каршы Оксфорд AstraZeneca вакцинасынын авторлорунун бири. Ал өзүнө окшош Барби куурчагынын концепциясын жактырбаса да, бул куурчак кыздарды илимий карьерага шыктандырат деген үмүттө. Well, I hope that my Barbie doll as well. Мага жана ошондой эле башка илим жана медицинада эмгектенген аялдарга окшош Барби куурчагы кыздар үчүн дүйнөдө көптөгөн кесип бар экенин жана ойноп жатып келечекте эмне менен алектенерин эске салып турат деп үмүттөнөм. Маттел илим, технология, инженерия жана математика тармагында иштеген аялдардын образына негизделген алты жаңы моделди чыгарган. Бул куурчактарды жаратуунун максаты — пандемияда алдыңкы катарда эмгектенген адамдардын ишин даңазалоо, дейт Маттел. Бул урматка Бейонсе, Мерлин Монро сыяктуу эле Сара айымдагы ээ болду. Эми ал куурчагын кайда сактайт? I think I'll probably keep it in my Мен аны жумушумда 2020- жана 2021-жылдары алган сыйлыктарым менен бирге сактайм. Маттел менен Сара айым сүйлөшүп, жаш кыздарды илимий карьерага шыктандырган коммерциялык эмес уюмга каржылык жардам бермек болушту.